Үйлөнөлү, жигиттер. Бойдокчулук ырыскынын жарымы. Боло берет күнүмдүктүн азыгы. Жалгыздабай үйлөнөлү, жигиттер, жашообуздун асылынын ашыгы. Буттан туруп анан алам аялды дегендер көп коюп алган талапты. Ошолордун бирөөсүнө кезиктим. 10 жыл өттү, дале ичет аракты. Иничек деп кепке тартып барат да. Бойдок жашоо мени мынча тажатты. Өзүмө хан болуп жүрүп, акыры өлүм күнүн жан дүйнөм саматты. Ата энем үйлөн десе, үйлөнбөй, арак ичтим үйгө дагы түнөбөй. Ашыкканым жок болсо да, жашымдан ала качып алсам эмне жүгөндөй. Ушул агам эми араң ойгонду, үйрөнүптүр шарап ичпей койгондо. Тең туштардан кадыр баркын көтөрүп, тең чамалуу бир келинге жол болду. Күкөм айтмак, бүрдөп кете электе, үйлөнгүлө, ал күч жетпей электе. Жаратканым ырыскыны толуктайт, жашың жетип өз өлкөңдү жетекте. От жагылып чагылышсын кирпиктер, тоң жүрөктү ширин сөздөр жибитер. Былтыркыдай күздө болот дебестен, быйыл сөзсүз үйлөнгүлө, жигиттер. Былтыркыдай күздө болот дебестен, быйыл сөзсүз үйлөнгүлө, жигиттер.